Кана, бисмилля рахмани рахим. Кана, мине берчи. Кана. Во. Болду да мына. Болду, минги болду мына. Өзү минги кылып койгон экен муну. Жазда бир күн убакыт калды да. Ооба. Анан бир 10-15 күн кайра минбей калган экен, кайра неме болуп атат. Бастырчы, бисмилля рахмани рахим, кана, чыдачы. А, жаныбар басат. Өтө жакшы аттын баласы да бул. Болду. Нарагыраак жылып алайлы эми. Түз бастыра бер. Нарагыраак, нарагыраак. Бунун тумшугун көргүлө, жаныбардын тумшугун, эй, туугандар. Нары бастыра бер. О, кана, нары бери бастырчы. Ушул жерде бастырчы. Сюда. Туугандар, Жергатал айылы, Сузак району, Батыр абамдын үйүнө келип калдым мен. Жайлоодон келди булар. Бул 1,5 жашар тай экен, туугандар. Полторашка экен. Бери бастырып кой. Буларды бир минип колдон өткүзүп койгон экен. Анан кайра минбей жүрүп, кайра неме болуп баштаптыр да, улуу болуп баштаптыр да. Ошондой, туугандар. Мына минсе болот. Сал чирегирээк балаңар болсо, бир-бир минип тура берет. Басар жолун үйрөтүп. Теп ичине. Батыр аба, келиң жакыныраак. Жок жерге барам азыр. Барсызбы, жүрөсүзбү? Жакшы, Кудайга шүгүр өзүңө. Оорубай сыркабай. Жакшы. Шерлерге келип калдым эле мен иштерим менен. Батыр аба, бул кандай, кайсы аттын балдары уруктарынан бул? Бул Октябрьскийде ушу бир жакшы аттын баласы деп алгам, Карагашка аты эле Казакстанга сатылды. Ушу жазда алгам, энесинен бөлүп алганмын. Ошонан жайлоодан кийин акча керек болуп саткан адам да ушу бул бар, азыр кунан бар дагы бир. Темин катыраак буяка. Ат жана. Сюда. Сюда. Сюда бер, а. Бул өтө сындуу экен, а, Батыр аба? Мойну хам узун. Моюн дагы узун, моюн байкаган. Бул бир бирөөгө данчак десеңиз ишеничтүү экен да бул. Данчагы жокпу уругунда? Жок, таза кыргыз жылкы. Өзүбүздүкү, э? Өзүбүздүкү. Ошо. Азыр кунанды хам көрөбүз жана. Кашкасы дагы, ошол жерде дагы бир кунан бар экен, туугандар, аны көрөбүз. Кашкасы дагы чырайлуу экен бул жаныбардын. Кашкасын көргүлө. Аз мен алып берем, туруп тура бер. Мына жакта мындай тумшугунун дөңдүгүн көргүлө, жаныбар. Кочкор тумшуктугун көргүлө. Мойнунда сөз жок экен ама. Ат болсо Мойну, калласы. Топтун ортосунда мынтип соргоюп дамалат да жаныбар. Али коридордун чекесинде туягын тебелеп кыйнабайт. Секен бир аттын үстүндө мынтип мойнун коюп коюп. Жаныбар. Көз тийбесин ама. Бер бастыр. Эми Батыр аба эми бир-бир минип турат эми, а? Минип эми мингисин кайра келтирип коет эми. Ошо Батыр абам чирек неберелери бар. Хаж жаныбар. Ушундай. Туруп тур эми. Эмне күнгө чыгарып койгон? Бол, бастырбай эле кой. Басканда бул ошо эле ошо. Дени башында айыбы жок экен мына. Көкүрөктөрүн көргүлө, туугандар. Көкүрөктөрүн. Мына арка туяктарын. Мына со кыбырай эле соорсун карагыла мындай. Ушу. Түш. А, түш. Түшүп жетелеп коем. Жетелеп коем. Бияка, бияка, нары жетеле, нары жетеле. Ha, басканы бир тартып коеюн. Бастыра бер, чоя бер, чоюп, чоюп кете бер, э? Мына, баятан бери ушинтип бастырбай. Бери бастырып коем. Ha? Бастырып кете берем, э? Чатка аягын тартайын мен. Түз бастырып кете берем. Жаныбар. Бой эми орто бойлуу. 1,5 жашар болсо бул али канча бойлуу болот эми эч ким билбейт. Кудайым буйруп насип кылса чоң ат болот. Ушу мына арка жагынан талтаңдап кетип аткандан карагыла, туугандар. Сөз жок бирок. Экинчисин баштайлы биз. Бунун баасын сурап коеюн азыр. Бунун баасы 100 кеми бар деп атам. Канча дейсиз? 100 кеми бар. 100 000 сом кеми бар, а? Ооба, 100 000 сом кеми бар. Калтатай 1 жаштан өттү да, 1,5 ай ушунда өтүп 2 ай өттү. 1 жаш 2 ай болду да. Ha, 1 жаш 2 ай, али 1,5 жашта боло элек экен да бул. Боло элек, боло элек. 1 жаш 2 ай болуп калыптыр да, туугандар, буга. Мына. Турушу ушу. Баары ошо ичкериде кобра болуп атабы? А, кобра, кобра. Сатпадыңыз, пулдабадыңыз муну? Кобранын пулу хам келбей атат. Кобраны алып калып шуларды сатсам деп кайра. А, буну алып калып буларды Өкөм. Кобраны көзүңүз кыйбай атат экен да. Ооба. Жаныбар. Жаныбар кобра, жаныбар кобра. 12синде бир чалканыраак улак бар экен эле, дагы бир салып көрөбүз дейт. Жаныбар, көз тийбесин, ат богун сен. Сен жаныбар, ат богун. Ана, бисмилла. Бисмилла рахмани рахим деп экинчисин баштадык, туугандар, бизи. Кудан чыкма бу. А, батыр? Ооба, кудан чыкма. А, болду. Базар правдасынан экен ушу. Эң атактуу жакшы аттын баласы деп беришкен, энеси чоң деп. Анан ата теги ошол. Базар коргондон чыккан эң тактыгы. Базар коргондон келген. Правдадан келген экен. Чүдөчү? Чүдө жаныбарды. Бул дагы бир минилеп колдон өткүзүп койгон экен, эми ошол жерден эми минип атат. Бул эми минип атканыбыздын себеби бир эле көрсөтүп койгонго, туугандар. Бир эле көрсөтүп койгонго. Андай эле бул жапай эмес. Кичине кол көргөн деген эле бир. Жайлоо кетип шөгөдүн бир эки мингизип коюп, ошол минилек да, бир көздө бастырып. А, жайлоо кетип атып мингизип койдуңуз? А, ошондо. А, болду. Бери бастырып, кана. Кана, бисмиллахир рахманир рахим. Жаныбар. Бул кунан чыкма болуп калды, э, батыр? Кунан чыкма. Буну башка бирөөнүн колуна болгондо ушуну полторашка дейт эле, наркыны кулун дейт эле да, батыр. Майли. Каш кабагы. Тиши бузулуп деп коюш керек. Ha, сен бир ачып коюңузчу. Кунан тишин эми бузуп атат. Эми бузуп атат экен да. Мына, кунан тишин эми бузуп атат. Мына орток тиштери эми алмашып атат. Аха, эми. Көкүрөк, калла, аркасы курстугу өтө катуу курч. Курч тең. Өтө курч. Бою дагы бойлуу бунун. 1.55 чыгабы, батыр аба? Бой 1.56 чыгат экен. 1.56 чыгабы экен? Ha, болду. Чөп менен ары бери чапкылап кой. Моюндары жакшы экен мунун. Моюндарын караган, туугандар. Дагы көңүл бургула моюндарына. Чапа оз курч, катуу курч. Бери бастырып кой. Жок, секи бас жаман курч. Өтө курч экен бу, туугандар. Өзү курч, атактуу, тактуу, түктүү аттын балдары экен. Бу атты башка нерсени билген батыр абам бир жөнөкөй кулунду сатып алып жайлоого чыгарбайт. А, батыр аба? Келечеги бар, жакшы пулга пулдай турган, жакшы пулга келе турган нерселерди чыгарыш керек. Рас, убакыт кабак кашы бар, көңүлүмө туура келет. Мойну, калла, баш, төрт казыгы, аркасы бар жогу жакшы. Эми бир кашеки атты, кашеки кулунду деле жөнөтөбүз. Убары болуп акчасын төлөп, анын ордуна бир жакшысын жөнөтсөк, кичине бирдекени үмүт кылабыз, ушу атта, ушу кулундан ат чыгат. Анан кичине пулда биз керегибизге жаратабыз деп. Нары бери буруп кой. Бастырып кой. Бул эми ушу былтыр жайлоого, былтыр дейм да, быйыл жайлоого кетип атканда бир минилген экен. Азыр эгер токуп мингизет. Ha, болду. Мына. Жаш бала болсо мине берет деп алдап секин көндүрүп алат. Нарак берака минген. Болду, түшүп коеюн, болду. Мингигенин көрсөттүк, эми жетелеп кой нарака берака. Өзүмүн басымында бастырып кой. Түз бастырып кой, мына аркасынан тартайын, туугандар. Ошо аркасынан көрүнүшү. Кадам ташташы. Бери бастырып коеюн. Бул ушу көкүрөк баш, туугандар, мына. Көкүрөк башы, мойну, калла пайчасы, мына баары. Соорусун тартып коеюн, шөйлө туруп. Соорусу. Жаныбар. Батыр аба, бул канча эми бул? Бул эми 150 кам бар дедим. Былтыр ушуда бир жашар малында Октябрьский кеңеш деген бала келип, ака 100 берем, мага сатып сатып сатпадым эле. Кеңеш деген бала бар ошол жерде. Жакшы аттарды кармап сатат өспүрүмдөр. Ошо келип асылды, 100гө бербедим эле. Эми мына пул керек, кичине анау сатып берейин деп калсам экөөнү. Мына, туугандар. 150 миң азыраак кеми бар, а? Ооба. Наркынын 100 миң сом азыраак кеми бар болду, туугандар. Бул жаныбардын 100 миң сом азыраак кеми бар болду. Турганын карагыла мунун. Пешенесине сөз жок экен бирок. Калласы, пешене. Мойнуларына. Мойну курчтугу. Жаныбар ат болсо, Айда. Жаныбар турганын көрүлө. Мына кулдары, кул деп көрсөтүп коюп, ошону. Жакшы аттын небереси. Бир кулум бар экен, бир жакшы аттын небереси экен. Аны дагы кошуп коелу, туугандар. Ушул жерде туруп тура берсин мына. Ушул колу буту узун кулун. Бу атасы кайсы аттан? Апасы ошо беби? Бунун атасы белгисиз, энеси ушу. Энеси ушу. О, кызы сууда сурат деген бир сурат болгон экен. Ушунун балдарды алган, ушунда бир элчи кылайын деп. Жаңы туңгуч, биринчи кулун ушу. Кызыл сууда. Эмне деген аттан дедиңиз? Ушу бир сурат болгон мындай куйругу калта, чомок куйрук сурат болот эле, жакшы ат дейт, Казакстанга сатылган эми. Ушунун баласы деп жестем ортого түшүп, анан алгам ушул байталды. Жаңы туңгуч. Боз малды алдыңыз беле? Ооба, боз малды алганмын. Шуну туудуруп чоңойтуптур да мына. Ооба. Жаңы туңгуч байтал, кулуну ушул азыркысы. Жаңы туңгуч байтал экен аркы. Биринчиси тууган бээ экен да эми. Бул жаныбар, бул дагы мойнуларын карагыла. Кабак каштуу. Жакшы кулун болот экен да. Бул канча, Батыр аба? Мунун баасы 40 кеми бар. 40 кеми бар. Базар баасында эле? Ооба. Мындай. Мен базар баасында эмес, андан жогорураак. Эми тактуу түктүү боло турган ат, боло турган кулун да бул. Кудай буюрса, ошондой, туугандар. Ошол номерлерге жазып, чалып, сурап биле бересиздер. Батыр аба, өзүңүздүн номериңизди жазып коеюнбу? Ооба. Батыр абам номери ушу жазылып турган номер, Батыр абамдын номери, туугандар. Тынч болгула, бар болгула. Ассалам алейкум барыңарга.